Ош шаардык ооруканасында коронавирус жуктуруп алган 47 жаштагы аял киши көз жумду. Ал эми 9-чу июнга карата коронавирус жуккан жаңы 23 учур катталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 6, Чүй облусунда 2, Ош шаарында 4, Ош облусунда 3, Жалал Абад облусунда 3, Ысык Көл облусунда 4 жана Нарын облусунда 1 учур катталды. Ал эми сутка ичинде 38 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 2055, айыккандардын саны 1483, каза болгондордун саны 24 адамга жетти. Москва шаарында коронавируска байланыштуу киргизилген карантиндик чектөөлөр бүгүндөн тартып алынат. Бул тууралуу кала башчысы билдирди. Анын айтымында бир окуу жарандар мурдагы жашоо образына бир жылдан кийин кайтып беткап кийүү режими февраль айына чейин созулушу мүмкүн. Москвада оочолонуу деп аталган карантин марттын аягында киргизилген. Ага ылайык тургундарга негиздүү себептер менен гана көчөгө чыгууга уруксат берилген. Автоунаа менен жүрүү үчүн электрондук өткөрмө талап кылынган. 21 майдан тартып жарандардын шаардагы коомдук жерлерде беткап жана колгап кийип жүрүү милдеттүү болуп калган. Бүгүнкү күндө Москвада күнө коронавирус жуктуруп алган 2000 кем эмес адам аныкталууда. Эпидемиянын туу чокусунда бул көрсөткүч 4-5 миңге жетип турган. Ош шаарындагы жарандык коомдун бир нече өкүлү президент Сооронбай Жээнбеков Ошко келгенде кабыл алуусун талап кылып акция өткөрүштү. Алар облустук администрациянын алдына президенттин сүрөтүн кармап турушту. Президент Ошко келет деп укканбыз, ошондон бери кайрылып келатабыз. Биз менен жолугушуп, Оштогу социалдык көйгөйлөрдү угуп коюшун суранабыз. 10 жыл ичинде тынчтыкты сактоодо коомдук уюмдардын салымы чоң. Мындан арада тынчтыкты бекем сактоого байланышкан сунуштарыбыз бар. Ошолор тууралуу айтып берели дегенбиз, деди Гүлгакы Мамасалиева. Акциянын аягында катышкан чуар кайрылуусун өкмөттүн Оштогу өкүлүнө жана президенттин Оштогу коомдук камалдамасына тапшырышты. Президент Сооронбай Жээнбеков Ошко июн окуясынын 10 жылдыгына карата иш сапары менен келет деп күтүлүүдө. Жогорку кеңештин айрым депутаттары желим баштык алып келүүгө, өндүрүүгө жана сатууга тыюу салган мыйзам долбоорун сунуштады. Аталган документте Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети биринчи окуудан карап жактырды. Дүйнөлүк тажрыйба тыюу салынган учурда пластикалык таштандылардын көлөмү кыйла азаярын, натыйжада анын адамдын ден соолугуна жана айлана чөйрөгө тийгизген зыяндуу таасири төмөндөй турганын көрсөттү. Бул мыйзам долбоорун дал ушул максатта иштеп чыктык, деди демилгечи депутат Марлен Маматалиев. Бир жолу колдонуучу желим баштыктан баш тартууну депутаттар Марлен Маматалиев, Асылбек Жээнбеков, Сагындык Келдибаев, Зарылбек Рысалиев, Тарыел Жоробеков, Абдыбек Дүйшалиев, Нурбек Токтонов жана Мирлан Жээнчороев сунуштап жатат. Бир катар социалдык тармактарда Change.org деп аталган сайтта Бишкектеги 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча петицияга 1300 чукул киши кол койду. Алар судья 13 жаштагы кызды зордуктоого шектелип жаткан адамды актап салды. Сот тармагында иштөөгө укугу жок деп эсептешет. Бул маалыматты жабырлануучу кызынын апасы Азаттык радиосуна билдирди. Анын айтуусунда жабырлануучулар судьяны кызматтан алуусун өтүнүп, президент Сооронбай Жээнбековго да кайрылган. Жогорку кеңештин 4-чү июндагы сессиясында депутат Айсулу Мамашева 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулу Бишкек Парк соода борборунун дааратканасында 13 жаштагы секелекти зордуктоо үчүн шек саналган 22 жаштагы жаранды актап койгонун айтып чыккан. Бишкекте күзөтчү отурган жайды Toyota Land Cruiser жол тандабасы менен койдуруп кеткен айдоочу 2 айга убактылуу кармоо жайына киргизилди. Бул тууралуу Бишкек милициясынан билдиришти. 1-май райондук сотунун чечими менен ал 2 айга камакка алынды. Эске салсак, 6 июнда Бишкекте жаалданган айдоочу күзөтчү отурган жайды жол тандабасы менен сүзүп талкалап, андан кийин ага кол көтөргөн. Артынан кууган милиция аны Кемин районунда кармаган. Айдоочу мас экени аныкталып, автоунаасын текшерүү учурунда 2 огу менен газ тапанча жана бычак табылганы айтылган. Жазы кодексинин 266 биренесине ээн баштык боюнча сотко чейинки иликтөө иштери башталды. Пара талап кылган Талас мэриясынын кызматкери кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 4-чү июнунда УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш чараларынын алкагында Талас мэриясынын муниципалдык менчикти башкаруу башкармалынын жетектөөчү адиси 1991 жылы туулган жаран пара алып жаткан учурда кармалды.
Такталгандай кармалган адам муниципалдык жердин ижара мөөнөтүн узартуу үчүн жеке ишкердин акча каражатын талап кылган. Сотко чейинки өндүрүштүк материалдар кылмыш жаза кодексинин 326 беренеси пара талап кылуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам Талас облустук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы убакта тергөө иштери жүрүүдө. Кыргызстан менен Казакстандын тышкы иштер министр жетекчилери Чыңгыз Айдарбеков менен Муктар Тилеуберди учурда иштеп жаткан Актилек Карасу жана Чоң Капка Айша Биби өткөрмө пункттарындагы тоскоолдуктарды четтетүү зарыл деген түшүнүккө келишти. Бул тууралуу тышкы саясат боюнча ведомствонун маалымат кызматы кабарлады. Эки министр телефон аркылуу сүйлөшүп, кыргыз-казак чек арасына жайгашкан көзөмөл өткөрмө пункттардагы фуралардын өтүүсүнө байланышкан кырдаал боюнча пикир алмашкан. Эске салсак, бир нече күндөн бери Кыргызстан менен Казакстандын тиешелүү министрликтери Актилек көзөмөл өткөрүү бекетинде 8 чакырымга созулган фуралардын чек арадан өтпөй турган боюнча кайым айтышып келе жаткан. Кичи мекени J9-го Россиядан келип, үй карантин эрежесин бузган 2 жаранга жана жергиликтүү 1 тургунга 3000 сомдон айып салынды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук милициясы кабарлады. Сырттан келгендер 43 жаштагы эркек жана 22 жаштагы аял киши. Ал эми мыйзам бузган 3-чү аял ооруп калган адам менен байланышта болгондуктан оочолондурулган. Медиктер айткан көрсөтмөнү аткарбаган бул үчөө менен адистер онлайн байланышка чыгып, түшүндүрүштөрүн жүргүзгөн. Андан сырткары санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин кызматкерлери келип, протокол түзүп, ар бирине 3000 сомдон айып салган деп айтылат билдирүүдө. Ош мамлекеттик университетинин студенттери академиялык мобилдүүлүк программасынын алкагында Франциянын жогорку окуу жайларында билим алат. Бул тууралуу Ош мунун ректору Кудайберди Кожобековдун Франциянын Кыргызстандагы элчиси Микаэл Ру менен жолугушуусу учурунда айтылды. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Кыргызстан менен Франциянын билим берүү багыты боюнча эки тараптуу кызматташтыгы, Ош муда француз тилин үйрөтүүнү өркүндөтүү маселелери талкууланды. Ректор Кудайберди Кожобеков Ош му жөнүндө кенен маалымат берип, окуу жайда француз тилин үйрөтүүгө толук шарт бар экенин айтты. Ош мунун дүйнөлүк тилдер жана маданияттар факультетинде 1995 жылы француз тили секциясы ачылган. Ага элчилик ар тараптуу колдоо көрсөтүп келет. 19 факультетте 35 000 студент билим алган Ош му быйыл 80 жылдык маарекесин белгиледи. 8 июнда Бишкекке Ирандан 3 кыргызстандык жаран кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, алар Kish Airlines авиакомпаниясынын чартердик рейс аркылуу Алматы шаарынын эл аралык аэропортуна учуп келишкен. Ал жактан алар атайын унаа менен Бишкекке алып келинди. Учурда бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жаткырылды. Дүйнөдө коронавирус инфекциясынын пандемиясынан чек аралардын убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу авиа билдирүүлөрдүн токтошунан улам чет өлкөлөрдөн Кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруунун алкагына жүргүзгөн иш улантылат. Кыргызстанда футбол клубтарына машыгууларын жандантууга уруксат берилди. Бул туурасында Жаштар иши, Дене тарбия жана спорт агенттиги билдирди. Футболчулар оюн талаасына чыгып, Кыргыз Премьер Лигасы, Улуттук Лига, 2-чи Лига, Фан Лига, Кыргызстандын Суперкубогу, Кыргызстандын Кубогу сыяктуу турнирлерге даярдык көрүшөт. Ошондой эле Кыргызстандын футбол союзу спортчуларга медициналык кароодон өтүүнү, санитардык нормаларды сактоону, дене табын текшерүүчү каражаттар менен камсыздалууну сунуштады. Кипи-кипи чекен эксени бада билелик, пеген менінге бада бадан байын сеселек. 8 жашар Аминанын минтип жылмайып ырырдаганын дайыма көрүүгө мүмкүн эмес. Кичинекей кызга сыноо эртелеп келген. Көпчүлүк учурда жанын кейиткен оорунун азабын тартып, доктурдун ийне сайганына чыдап, кыйналып жашоого мажбур. Кетесе күн ою катышат, апама атам апа оятат деп, апам мушапет. Апа мушапенди аягып кат, жагып коюп кат, апа мушапеп конду аягып, анан уктайм. Уктаганда башым жүмө айланат, башын машинада отурганда. Амина тубаса жүрөк оорусу менен төрөлгөн. Дарыгерлер жүрөгүндө 4 тешик бар экенин айтышкан. 10 жаштан өткөндөн кийин операция менен бүтөбөсө өмүрүнө коркунуч келерин эскертишкен. Быйыл илдеттин таасири көбүрөөк байкалып, эс учун билбей жыгылып калган учурлар көп болгон. Андыктан 3 айдын ичинде жүрөктөгү тешиктерди тез арада бүтөбөсө болбой турганын дарыгерлер айтышууда. Өзү дагы көтөндөн свеч төрөлгөн эле клизма менен бара столикке, өзү самостоятельный бара албайт.
сүйлөө речинен дагы дефектив менен эметебиз. Кеч тилибиз да кеч чыгып атат. Анан 2 жылдан бери ушу көтөндө сөөк өсүп атат, куйруктай болуп. Аны да алыш керек экен. Бирок анын баары биздин Кыргызстанда жазылбайт экен. Биз сурандык ошо жакыныраак Алматыдан жасатсакпы, Казакстандан деп. Илдеттин айынан Амина 2 жылдан бери мектепке бара албай, билим алуудан четте калган. Апасы Чолпон өзү да оорукчан болуп жумуштан четтетилген. Учурда жолдошунун тапкан өп чабакчасына күн кечирип келишет. Өкмөттөн жөлөк пул алалы деп кайрылса, алар тескерисинче өзүн жемелеп, кемсинтип жолго салышканын айтат. Эми атын атабай эле коёюн, мен ошо бир чоңдордогон эшигин түртүп киргем, ошо кызым 6 айлык кезинде киргенде мен үчүн туудуң беле, балаңды өзүң туудуң беле, өзүң кара деген ушундай катуу сөздөрдү айткан эми мени көрсө тааныса керек алар. Ошондо сөз берген мен ушинтип өзүм эч качан бирөөдөн жарынып эчтеке сурабайм, мен өзүм күчүм менен багам деп. Анан өзүм дагы омурткаман грыжа болуп, өзүмдү онкологический моюн тишимдин үстүнө бир сөөк өзүп жагыма. Азыр ошо жумуштан четтетилип калдым, мен операция менен төрөгөм кыздарымды. Учурда бул үй бүлө Беловодскийдеги Стретинка айылында дунгандардын сарайында бекер турушат. Бирок ал жер жашоого ыңгайсыз жана кышкысын суук болгондуктан Аминанын илдетин күчөтүп жиберген. Аминанын өмүрүн сактап калууга бери дегенде 10,000 доллар каражат керектелет экен. Мындай каражатты үй бүлө мүчөлөрү тез арада табууга күчү жетпейт. Учурда алардын тапкан акчасы тамак ашынан да ашпай калат экен. Андыктан колунда бар берешен адамдардан жардам суроого аргасыз. Көмөк көрсөтөм дегендер 0558-323-111 номерине 50 сом электрондук капчыга аркылуу акча которсо болот. Ошондой эле KICB банкы аркылуу 12-85-01-00-13-39-74 банктык эсебине акча которууга мүмкүнчүлүк бар. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-канал, Бишкек.